Анан кийин пипетка менен мурдуга куя турган болсок, бул полностью гайморитти, ириңди соруп чыгарат, полностью түшүрөт да. Анан бул жакшы. Аялдар 40 жаш, 50 жаштан өткөндөн кийин ар кандай сийдикти кармай албай калган учур болот, цистит болот же болбосо сийдик кармаган, неудержание мочи деп коебуз. Ошол кармалбай калган учурда биз таварсыкка сыйпап койсок, сийдик кармалып калат. Көпчүлүгү прокладка коюп, башка кылып, ошол сийдик кармалбай калгандан коет го ошого. Эркектерге бул простатитке аябай жакшы, простатитке. Жаш балдар төшөккө сийип койгондо, ушул дагы 100% гарантия менен. Ошол аябай. Төшөккө жакшы. Жаш балдар төшөккө Результат сийип болду. кое берсе, ошого таварсыгына сыйпап койсок, ага жакшы. Жаш балдар температура жетсе, дары бериштин кереги жок, таманына сыйпап койсок, температура түшүрөт. Анан эгерде жөтөлсө, пневмония болсо, жөтөлүп же болбосо эмеден көкүрөгү кыйылдап калса, көкүрөктүн асткы тарабына, аркы тарабына сыйпап койсок, бул полностью ошол эмеге дагы жакшы. Анан бул варикозго аябай жакшы. Варикоздо сужение эме кылат дагы, баягы бүт кан тамыр чыгып калган варикоздорго сыйпап кое турган болсок, аны ошол эмеден сужать этип, аябай жакшы кылып коет да. Анан бизде менструация келгенде аялдарда, кыз келиндерде менструация келгенде бели ооруп, ичи ооруп, аябай таарсыгы ооруган мезгилде сыйпап койсок, ага дагы жакшы. Анан кийин бели ооруганда, сустав ооругандарга аябай жакшы. Кайсы жери ооруса, ошол жерлерин сыйпаса, биринчи охлаждать этет, муздак аба тартат. Аны эметип токтотпошубуз керек, кайра ал кызытып баштайт да. Ысык ороп алып эметип бере турган болсок, ал кызытат, аябай жакшы. Муунга, тизеге, кол ооруганга, башка башкага, бүт бар жокко. Кыскасы, баштан баштап бутка чейин бүт ооруган жерлерге, даже тиш ооруса, тиштин сыртына сыйпап койсок, бул полностью ошол эмени снимать этет да, больдучу. Анан кийин кулак ооруса, кулактын сыртына дагы, сырт жагына сыйпасак, аябай жакшы. Көздүн алдына жакын койбош керек, көз ачышат, бирок эчтеке зыяны жок. Калган жакта, бүт жака сыйпасак, аябай жакшы жардам берет.